өкмөт башчы ИИМди карасанатай кызматкерлерден тазаланууга чакырды. Мухамбет Калый Абылгазыев күч түзүмдөрүнүн жетекчилери менен кеңешме өткөргөнүн өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Премьер-министр кеңешменин жүрүшүндө акыркы кезде коомдо милиция кызматкерлеринин катышуусу менен болуп жаткан терс көрүнүштөргө токтолгон. Абылгазыев ошондой эле милициянын ишмердүүлүгү жарандардын өзгөчө көңүлүндө турарын белгилеген. Милицияны реформалоо пландары көп жылдардан бери бир топ багытта ишке ашпай келет. Кадыр баркынын төмөндүгү жана укук коргоо органдарын башкаруудагы белгилүү бир кризис ички иштер министрлигинин жетекчилигине милицияны реформалоо боюнча чечкиндүү чараларды көрүүгө дем бериши керек. Бүгүн коомдо, мамлекетте милициянын жүрөк ойткон маселелерин токтоосуз чечүү зарылдыгы тууралуу бирдиктүү пикирде турат, деди премьер. Ал ошондой эле мамлекет милицияны каржылоого, техникалык жабдуусун жакшыртууга жана жаңы инновациялык чечимдерди киргизүүгө аракеттенип жатканын кошумчалаган. Андан сырткары ички иштер министрлиги шашылыш түрдө уюштуруу жана кадрдык өзгөртүүлөрдү кабыл алып, милициянын беделин бузган, мамлекеттин бардык күч аракетин текке кетирген кара санатай кызмат кызматкерлерден арылышы керектигин белгилеген. Эки адамды катуу сабагандарды жашыргандар үй камагына чыкты. Баш калада эки кишини катуу сабаган балдарды жашырды деп шек саналган ички иштер министрлигинин кызматкерлери үй камагына чыгарылды. Алардын бөгөт чарасын 8-сентябрдын кечинде Бишкектин 1-май райондук соту карап ушундай чечим чыгарды. Бул тууралуу маалыматты ишенимдүү булактар кабарлады. Милициянын эки кызматкери 6-сентябрда жазык процессуалдык кодексинин 98-беренесине ылайык кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камалган. 28-августта Бишкек шаарындагы Ахунбаев, Курчатов көчөлөрүнүн кесилишиндеги мушташта эки адам катуу сабалган. Аларды сабады делген Жаныбек Бапышев менен Калысбек Сейитбеков окуя болгон учурда кармалып кайра кое берилген. Жабыркагандардын жакындары арыз жазган соң коомчулукта бул маселе чоң талкуу жаратып, кийин аларга издөө жарыяланган. 6-сентябрда шектелип изделип жаткан эки адам милицияга өздөрү келип, аларды Свердлов райондук соту 2 айга камоо чечимин чыгарды. Алар номер 1 тергөө абагына киргизилди. Алмазбек Атамбаев: менин жаңылыштыгым менен өлкө өнүгүүдөн калды. Open Central Asia журналына мурдагы президент Атамбаевдин камакка алынаарына саналуу сааттар калганда берген маегин жарыялады. Шайлоо укугу шайлоочуларда. Кыргызстандын шайлоо системасы добуштардын жыйынтыгын бурмалаганга жол бербейт. Бирок мойнума алышым керек. 2017-жылдагы президенттик шайлоодо мен Сооронбай Жээнбековдун президент болушун каалагам. Анткени 2015-жылдан тартып көп адамдар мени бир жолу таап, экинчи мөөнөткө шайланууга барат деп башташкан. Мен аларга бийликтен өз эрки менен кетүүнүн үлгүсүн көрсөтүшүм керек эле. Ошондуктан элге менин курсумду өлкөнүн жаңы башчылары улантат деп убада берүүгө туура келди, деген Атамбаев. Ошондой эле ал учурдагы президент үгүт иштери учурунда бардык жолугушууларында элге анын саясий курсун улантып, реалдуу лидер премьер-министр эмес, президент болгон парламенттик башкаруу формасына өтөрүн убадалаганын белгилеген. Эки революция кыргыз эли бир адамдын башкаруусуна чыдай албашын көрсөттү. Ошондуктан Кыргызстан үчүн эч кимге баш ийбеген президентке караганда парламентке баш ийген премьер-министрдин варианты бир топ ыңгайлуу, деген ал. Андан ары мураскери катары Сооронбай Жээнбековду тандап алганына, аны жакшылап байкаштырбаганына өкүнөрүн айткан. Ал президент болуп шайланып алары менен такыр башка жолго түшкөнүн, мурдагы президенттин тарапташтарын чекесине камай баштаганын белгилей келип, менин жаңылыштыгым менен өлкө өнүгүүдөн калды, деген. Кожобек Калпты катыра айтабы? Жогорку кеңеште өзүн элита атаган депутат бар эмеспи? Кожобек Ырыспаев дегенче жардан кулап аман калдым деген маалыматын таратты го, эми болушунча аракет кылып тыраактанганга. Бирок ошол айтып жаткан ашыра апырды ийгенин өзү деле байкабай калды өңдөнөт. Жакындан артымдан абыйдын унаасы түртүбейип тоголонуп кетип баратам, тоголонуп кетип баратам деген жомок сымал кеп айткан видеосу тарады. Айтымында ошол учурда жол жээгинде олтурган кыз анын унаасына кошулуп кетиптир. Муну эске алган соттук экспертиза Арыспаевдин ишинде кылмыштын изи жок экенин билдирген эмиш. Эми элита депутат өзү айткандай районуна Антоновкада жашагандар же ал жакка каттагандар жакшы билсе керек, унаа ушунчалык эле тоголонуп топ болуп кете тургандай жардым бар же жок экенин.
Ал жагын Жайчыбековичтин өз уятына коёлу. Биз болгон учурда бул Кожобек мырзанын айткандарын төгүндөгөн дагы бир маалыматтын пайда болгонун айта кетели. Соттук экспертизанын дагы бир жыйынтыгында Кожобек Ырыспаев катышкан жол кырсыгында эч кандай Audi унаасы болбогондугу жана андай унаа сүздөлгөн белгилер такталбагандыгы жазылат. Мындан улам кооз сүйлөгөн депутатка ишенебизби же тиешелүү органдын документтерине ишенебизби? Суроо жаратат. Депутаттан өкмөт башчынын келини жалган маалымат таратканы үчүн 1,000,000 сом талап кылууда. Өкмөт башчынын келини жана Эргене коомдук фондунун башчысы Таалайгүл Сабырбекова сотко кайрылып, депутат Евгения Строкованы жалган маалымат тараткандыгы үчүн жарандык жоопко тартууну талап кылды. Таалайгүл Сабырбекова 1,000,000 сом жана расмий түрдө кечирим сурашын талап кылууда. Депутат Евгения Строкованын ар бир айткандарын жокко чыгаруусун суранам деп айтылат. Эргене фондунун башчысынын кайрылуусунда, эске салсак, жогорку кеңештин отурумунда депутат Евгения Строкова Азиз Батукаевдин иши боюнча дарыгерлердин митингге чыгышынын артында Таалайгүл Сабырбекова турушу мүмкүн деп билдирген. Өзгөндө мурдагы акушерди небереси уктап жатканда өлтүрүп, үйүн өрттөп кетишти. Өзгөн районунда акушер айым бычакталып, үйү өрттөлдү. Бул тууралуу Ош областык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда, ушул жылдын 7-сентябрында таңкы саат 5:20 чамасында Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнүн нөмөт бөлүмүнө 1948-жылы туулган НЧ жашаган үйдөн өрт чыкканы тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге Өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын жана Ош ОИБтин ыкчам тергөө барып, Мырзаки айылынын тургуну НЧ жашаган турак үйү жарым жартылай өрттөнүп, Кожоекенин көкүрөк тушунан даалысына 9 жолу учтуу буюм менен сайылганы аныкталган. НЧ окуя болгон жерден каза болгон, ал үйүндө 13 жаштагы небереси менен жашап келген. Окуя болгон түнү небереси түтүндөн улам ойгонуп, чоң апасын жерде жатканын көргөндөн кийин кошуналарын чакырган. Марқум буга чейин акушер болуп эмгектенип, пенсияга чыккандан кийин сыныкчы болуп иштеп жүргөнү белгилүү болду. Үйүндө 200,000 сом акчасы болгон. Аталган факты Өзгөн райондук ички иштер бөлүмү тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, тийиштүү экспертизалар дайындалган жана Жазык кодексинин 130-беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүш иштери башталды. Кылмыштын бетин ачуу үчүн тажрыйбалуу кызматкерлерден ыкчам тергөө тобу иштеп жатат деп айтылат Ош областык ички иштер башкармалыгынын маалыматында. Текебаев: бийлик менен кызматташууга даярмын. Бул тууралуу Атамекен партиясынын түрмөдөн чыккан лидери Өмүрбек Текебаев Эл Гезит КЖ сайтына берген маегинде айткан. Саясатчы азыр анын алдында биринчи кезекте соттон акталып чыгып, юридикалык жана саясий жактан реабилитация болуу иштери турганын билдирди. Жактоочулары менен ушун үстүнөн иштеп, жеке турмушуна байланыштуу маселелер менен алек болорун кошумчалады. Ушундан улам жакынкы айларда саясатта анча активдүү боло албасын айтып, алдыдагы пландары боюнча буларга токтолду. Юридикалык жана саясий жактан реабилитация болгондон кийин мен өлкөдөгү саясий жашоого аралашам. Мен реалдуу саясий күчтөр менен, анын ичинде бийлик менен да кызматташууга даярмын. Ал макулдашуу жана компромисске баруу бул татаал процесс. Эгерде маанилүү маселелер боюнча бир пикирге келе албасам, мен аны шайлоочуларыма айтам. Өкмөт, парламент жана президент эмнеден ката кетирип жатканын көрсөтөм. 29 августта Бишкектин 1-май райондук соту Атамекен партиясынын түрмөдө жаза мөөнөтүн өтөп жаткан лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы министр, экс-элчи Дүйшөнкул Чотоновдун бөгөт чарасын өзгөртүп сот залынан бошоткон. Өмүрбек Текебаев менен экс-министр, мурдагы элчи Дүйшөнкул Чотонов орусиялык жаран Леонид Маевскийден пара алды деген көрсөтмөнүн негизинде 2017-жылы ар бири 8 жылдан түрмөгө кесилген. Жогорку сот 21 августта Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун ишин жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу карап, мурдагы чечимдердин баарын жокко чыгарган. Иш райондук сотко кайра кароого жөнөтүлгөн. Кийинки соттук жараян 12 сентябрга белгиленди. Түлеевдин үйлөрүн сатып Түркияга бет алган шектүү кармалды. Нариман Түлеевден алынган 8 батирди сатып, элди сызга отургузду деп шектелген мэриянын мурунку кызматкери АЭ кармалганын шаардык милиция билдирди.
Белгілей кетсек, бұға шейін Мерияның муниципалдық мүлк башқармалығының жетекшісі қылмыштық схеманы анықтап шыққан айтылған. Қала мэриясының мұрынғы қызматкері муниципалдық мүлікті сату бойынша аукциондың протоколдарын жасалмалап, Москва көшесінде жайғашқан 8 пәтерді сатып еген. Аталған қызматкер мэрияда болғаны 1,5 ай іштеген. Аны мыйзамсыз әрекеттеріне 583,000 долларлық шығын келтірілгені белгілі болды. Факты бойынша қылмыш жаза кодексінің 204-ші беренесі бойынша іш қозғалған. Милиция шекті Баткен облысында жашырынып жүргенін, Тәжікстанға өтіп андан ары Түркияға ұшып кетуіні пландаштырғанын айтып берді. 7 сентябрь күні милиционерлер менен УКМК-ның коррупцияға қаршы күрешу қызматындағылар шектіні шекарадан өтіп бара жатқан жерінен Лейлек районынан қармашқан. Ұшырда Бішкек алып келініп, шардық еткіштер бөлімінің уақытылы қармаушы жайына кіргізілді. Аның башқа ұшыл сияқты қылмыштарға тиешелілігі тақталып жатады. Еске салсақ, сот 2017-жылы экс-мер Нариман Түлеевтен 11 батерін конфискациялап мемлекет көткерген. Аның 8-і мэрияның алемүші башқа прокуратураның балансына берілген. Дориан Куюну Канаданың чығышына жетті. Бұға чейін Виржин, Баға Маралдарын, Түндік Каролина штатын қаптаған Куюн Канаданың Галифак шарындағы бір қатар үйлердің чатырын ұшырып бақтарды құлатты. Синоптиктер қату шамалдың күші дүйшенбігіні кечке жуық қана басаңдай тұрғанын божымылдып жатшады. Дориан бір апта мұрда Баға Маралдарында бір топ қиролорды алып келген. Күші 5 балға жеткен қату шамал 44 адамдың өмірін алып, миндей тұрақ жайды қиратқан. Түштік Каролина жана Джорджия штаттарындағы 220 миндей тұрғын жарықсыз қалды. Параға оны алып сөзіне тұрған емес, Финпол атқа минерді қармады. Қарақол шарының архитектура башқармалығындағы бөлім басшы жергілікті тұрғындан параға тарафты оны алған. Бұл туралы экономикалық қылмыштарға қаршы күрешу мемлекеттік қызматы хабарлады. Финполға аял қайрылып атқа минер жер тілкесінің документін аның пайдасына шешіп берем деп, ВАЗ үлгісіндегі автоны алып сөзіне тұрбай қойғанын айтқан. Анан қалса машинасында қайтарып берген емес. Аталған факты жорықтар менен қылмыштардың бірдектеу реестріне қатталып, Қылмыш жаза кодексінің 325-ші беренесінің 1-ші бөлігі бойынша сотқа чейінгі териштүр іштері башталған. Қарақол шарының архитектура башқармалығының жеке тұрақ жай құру бөлімінің башшысы пара қатары автоны алғанын 4 сентябрьда тастықталған.